Талас районунда 4 асыл тұқым чарба жана 2 кооператив бар. Алардын бири Калбы айыл аймагындагы Болсунбек дыйкан чарбасы. Фермер Рыскелди Бактыбек уулу 5 жылдан бери мал багып келет. Бул чарбада жалаң, ири мүйүздүү мал бордоп семиртилет. Азыр мында 100дөн ашык уй багылат. Фермер бардык шарттарды жасап сарайдын ичин жылуу кармайт. Уйлардын алдын тазалап, жем чөбүн, суусун убагы менен берип турат. Күнүгө 1-2 уй согумга кетет. Белгилей кетсек, өткөн жылы Талас району боюнча 5790 тонна эт өндүрүлсө, анын 120 тоннасы ушул чарбага таандык. Жерде бир 130 ушундай баш бар азыр. Ушундай баш багылып атат. Ошо союлганга эт багытына. Малды семиртиш үчүн эми сарай жылуу болуш керек. Бая мал үшөш керек. Үшүйсө бая жеген өзүнүн эмеси бая өзүнүн ызытканына кетип калат да. Мал жылуу болуп турса, ошо үшөй жылуу болуп турса бат семирет да. Таластык дыйкандар мал байлоодо чыктуу тоют камдоого аракет кыла баштады. Былтыр силос даярдап, жакшы натыйжасын көрүштү. Фермерлер малга силос менен катар жем кылып, арпа, буудай, сафлёрдү тартып беришет. Тоют камдоону күчтөндүрүү максатында район аймагында жаңы аракеттер көрүлүүдө. Бизде 75 000 шарттуу мал бар. Талас району боюнча биологиялык норма боюнча 7,5 килограмм керек бир күнгө. Тоют базасын чыңдоо максатында 20-жылы 9 гектарга силос сепсек, жүгөрү. Былтыр 39 гектарга себилип, жалпы 1,5 миң тонна силос өндүрүлдү. Биздин Талас райондук өнүктүрүү фонду аркылуу силосный комбайн трактор менен сейлкасы менен былтыр 5,5 миллионго сатылып алып келди. Ошол элге кызмат кылып берет. Тоют жана азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо максатында өткөн жылда арпа буудайдын сапаттуу үрөндөрү Россия Федерациясынан алынып келинди. Мамлекеттин колдоосу менен үрөндөр дыйкандарга 2 жылга 4,5% менен насыяга берилди. Талас району боюнча 616 дыйкан алып, 205 тонна арпа буудайдын жана беденин үрөнү себилген. Натыйжада кылкандуу дан эгиндеринин аянты 3600 гектарга жеткен. Аны менен катар көздүк буудайдын аянты дагы быйыл 200 гектарга көп айдалды. Мол түшүм алышты. Асты 70 центнерден арпа алышты. 60 центнерден буудай алышты. Мен айтып коеюн дыйкан фермерлерге. Арпа, буудай, беден жакшы Россия Федерациясынан келген үрөндөрүн алам дегендер болсо, эмтен айыл өкмөттөргө заявка бергиле. Биз ошого жараша алып келип беребиз. Азыр 3 жылдык кредит 4,5 үстөгү менен 4,5% менен адан тышкары мына айыл чарба министрлиги өзү жеткизип бере турган болуп атыр. Адистердин айтымында Талас району азык-түлүк коопсуздугуна кирген 4 продукциянын 4-өсүн өндүрүп, өзүн-өзү камсыздай алат. Арпа буудайдын сапаттуу жаңы үрөндөрүнүн келиши жана ага дыйкандардын кызыгуусу районду ун азыктары менен камсыздоону жакшыртаарына ишеним бар. Ушул буудайдан мол түшүм алгандан кийин эл ун тарталы, үкөк таңдыбай, базардагы 2,5 миң сомдон бу эме ун сатып алганча өзүбүз ун өндүрөлү деп мына алган түшүмдөрүн тарталы десек тегирмен жок, кара бурага барып туруп ошол жерден тартып келишти. Азыркы кезде ошо биздин астыбызга талап коюп атыр, Талас районунда тегирмен салып бергиле деп. Кудай буйрса мына Бекмолду айыл өкмөтүнүн жана Арал айыл өкмөтүндө 2 тегирмен салына турган болду. Белгилей кетсек, 2022 жылда Талас районунда өндүрүлгөн айыл чарба продукцияларынын наркы болжолу менен 6,5 миллиард сомду түздү. Бул 2021 жылга салыштырмалуу 600 миллион сомго көп экендигин айыл чарба адистери билдиришти. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, Талас району.